Бул Түштүк Африканын ири чөлкөмү, басымдуу бөлүгүнүн тропик алкактарынын аралыгында жайгашуусу жана сумардык күн радиациясынын жогорулугу климатын аныктайт. Ошого байланыштуу Түштүк Африканын басымдуу бөлүгүндө жогорку температура үстөмдүк кылып, дүйнөдөгү эң ысык материк деп эсептелинет. Гвинея булуңунун түндүк жээгинде жана Конго ойдуңунда абанын жылдык орточо температурасы 25-26 градус Цельсий болот. Судандын түндүгүндө Сахарада жайында өтө ысык орточо температурасы 30-32 градус, батышында 38 градуска чейин. Эл Азизияда жер шарындагы эң ысык жер, анда 58 градус катталган. Кургактык ээлегендигине байланыштуу климаттын континенттүүлүгү өтө жогору. Мындан улам жашоочулар турмуш тиричилигине ыңгайлуу шартты түзүп алган. Суу тартыштыгы жогору болгондуктан көпчүлүк элдер кудук казып, суунун булганычына карабай кезектешип ташып ичишет. Негизги киреше бөлүгүн мал жандыктарды багуу менен толуктайт. Климаты ысык болгондуктан кактус гүлдөрү да көп. Бактырактар суу жетишпегенине байланыштуу кургак тартып, көпчүлүгү булайлары куурап жок болуп кетүү коркунучу күч. Мында жашаган айыл элдери жаш балдарын тиричиликке жаш кезинен тарбиялайт. Караңызчы, жашы 3 же 4 жаштагы балдарын да түркүн чөптөрдөн азык даярдоого үйрөтүшөт. Жасалган тамакты топтолуп жегенге күнүмдүк адатка айландырышкан. Бул чөлкөм Мадагаскарда жайгашкан. Бул жерде суу тартыштыгы абдан көч. Тунук сууну элдер жашоосунда кезиктирбесе да керек. Араба менен ташыган сууну бүт айыл эли күтөт. Тамак даярдоодо тондуруп алышат. Алда бирок ылайыкы абалынан бир аз эле айырмаланат. Суунун тартыштыгы бул жерде жашаган эл үчүн эң глобалдуу маселе. Мунун себебинен көптөгөн жашоочулар жабыр тартышат. Биз сууну ченеп иштетебиз. Чыныгы суу даамы кандай болор экен, аны билбейбиз. Бирок бул сууну ичип көнгөнбүз. Ушул суунун болгонуна да ыраазыбыз.